Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү! Буга чейин Супер ТВ телеканалына 3-ноябрь күнү Бишкек шаарынын Арча Бешик жаңы конушундагы Ойсул ата көчөсүнүн тургундары кайрылышкан. Алардын кайрылуусунда дал ушул жерде жер тилкелери убагында Бишкек шаарынын курулуш жана архитектура башкармалыгы тарабынан түзүлгөн генпланды жокко чыгарып, жаңы генплан түзүп беришке талап кылышкан. Ошол күнү Бишкек шаарынын архитектура жана курулуш башкармалыгынын адистери келбей калгандыгы үчүн бул маселе кийинки учурга жылдырылган болчу. Бөлөкчө болобу? Жок, ал градозаключение, архитектура, например, градостроительный документация менен архитектура заниматься этет да, биз каттоочу органбыз. Анан айтабыз, анан ошол жерден сизге так маалымат, жооп беребиз: бул жерде момундай болот, бул жерде момундай экен деп. Архитектура менен сүйлөшүп, хорошо? Канча күндө бүтөт көйгөйчү? Ну, 3 күн, 3 күн. 3 күн. Бүгүн эмне, вторникпи? Бүгүн вторник. Пятница да, пятницага чейин. Так, маалымат немени, кандай болот дальше, ушул көйгөй чечилеби, чечилбейби, конкретный жоопту ошол жерден алалы. Все, жарайт. Хорошо. Хорошо. Болду. Жакшы. Бул вопрос бүгүнкү күндө чечилбей калды. Бүгүн тургундар кайрадан чогулушуп, Бишкек шаарынын архитектура жана курулуш башкармалыгын, ошондой эле мамлекеттик каттоо кызматынын адистерин күтүп жатышат. Азыр биз ошо тургундардын маселеси кандай чечилет экенин кайрадан сиздер менен бирге күбө болобуз. Граждане, мэр нам сказал 10 часов выехать, на месте посмотреть и решить вопрос. В 2 часа у нас этот отчет мэру о проделанной работе. Анан здесь вопрос эме да. Вот. Мамаке. Вот градозаключение по вот этому забору сделать, он говорит, никаких претензий иметь не буду здесь. Не, у нас генплан же никто не отменял. Мы работаем в соответствии с генпланом, а по факту не можем начертить, потому что у нас есть согласованный генплан. А можно вопрос задать тогда? Да. Ну, на каком основании вот здесь вот квартал большой, да? Вот именно вот в середине на этот 8-соточный участок только это все сделали, остальным ничего не сделали. Как это так понять? Как это понять? Потому что здесь имеется смещение самого всего же массива, вот этого ну, 35-го вот. микрорайона. И вот. Да. Вот я и спрашиваю, Вот. почему Мы вот в жилмассиве есть смещение, а именно с этого вы начинаете, с этой точки, и всех хотите сдвигать. Здесь все дома уже построены, все живут, ни у кого, никому нет претензий. Сейчас начнутся вниз движения, на запад. В связи с этим была произведена инвентаризация схем, где было обозначено, что данный этом микрорайон был смещением. Мы это указали в инвентаризации. Согласно протокольному поручению вице-мэра и распоряжения мэрии города Бишкек. А на каком основании тогда им дали градзаключение? На основании у них это идет договор купли-продажи, по-моему, было у них, потому что это участок разделен на два участка. И согласно госакту. Согласно госакту, Мгм. госакт у них идет с этого забора до туда. Есть 8 соток. Не, есть вы вот сами это посмотрите, вот смотрите, вот сами увидите, да, вот действительно, вот здесь часть какие-то заборы выступают, часть какие-то заборы в стороне. Не, Мы же я не можем по факту сделать. Я по факту, я спрашиваю только одно. Вот здесь есть 8 соток, ни у кого, ни с запада, ни с востока, и ни с севера, ни у кого этих нету, претензий никому нету. Вот именно на этих 8 сотках есть претензии. Сделали вы документы на эти два участка, обоим градзаключение сделали. И как это понять? Вот остальных ни у кого нету. На каком основании пришли на два участка, сделали заключение, чтоб вот этот весь квартал друг с другом судились? Вот это, вот как можно понять? Вот это мне объясните. Я тоже строитель, я сам тоже понимаю. Но вы, архитектура, вместе с госрегистром, на каких основаниях вот этот документ дали и делаете сейчас это, чтобы каждый вот это все построенные дома на снос шли? Как это можно понять в данное время, а? Вот это мне объясните просто Вот вы сами по-человечески. говорите, строитель, да? Вы, как строитель, вы должны уметь читать чертежи. Правильно? Эй, дело Вот не в том, чертежи не в это, вот у чертежах. Нас тоже есть генплан, это тоже чертеж. Я этот Мы участок соответствуем. купил. Ребята, вы поймите. Ну, 20 лет, что вы делали? Я участок купил в 16 году. 20 лет чем занимались? А пришли вот на тот год, вот, 18-й, да, по-моему, или какой? Пришли вот это все, 19 года начали вот это все делать. Как это понять? Вот объясните, как это понять? В соответствии с генпланом работаем. У нас генплан это согласован, А это до было этого 90. генплан, что вы, когда, Работали мы. строительство начали? Сейчас на данный момент мы стоим на 71 квартале, правильно? Если по кварталу так. Мы не знаем, здесь 71-квартал. А 71-кварталдан до улицы немеге чейин, до магистрали. Здесь 600 участков получается, да? Смещение. А если 600 участков, тогда почему именно в центре буларга эки эле участокка вы даете градзаключение и начинаете паутину ее ушулардын участогунан во все стороны смещенияны? Я вот и это объясняю еще раз. И когда инвентаризация проводилась, мы пока в рамках инвентаризации показали, что имеется смещение, что сейчас это накаляется социальные это вопросы это. Мы говорили мэрии. Сейчас вот это мэрия рассматривает это данные вопросы все. Вот из-за этого, когда новый генплан начертится, уже соответственно. Зная, что целый квартал ушундай Если болуп вы знали, атканын зачем билип туруп, тогда даете тогда вот почему решение? Дали градзаключение на сдвиг? Не надо было давать градзаключение, пока не решится этот Градостроительное весь заключение вопрос. после вышло. До. До этого. В 20-м каком, да, было? Да. А это В 19-м началось. До этого Нет, вышло, инвентаризация вот началась, но вы схема делаете началась. после этого, значит, можно же отменить это. У нас положение, еще раз говорю, у нас нету вот, отмены или отзыва. Весь квартал. Вот оно, биздики. Бүгүн биз ошол азыр Ой-Сул Ата көчөсүнө келдик, Арча Бешик жаңы конушу боюнча. Бул жерде маселе, бул жерде турган үй, баягы биз өткөндө дагы бир интервью бергенбиз. Бул жерде градзаключение чийилген экен архитектуранын өз убагында. 8 сотикту жер тилкесин ошо экиге бөлүнгөн, 4 сотиктан экиге бөлүнүп сатылган экен. Ошол эки участокко градзаключение жазылган экен. Анан бул жерде үйгө болсо градзаключение чийилгенде ошо кичине жылып кеткен экен. Ошо менен аркы участок кичине 4 сотик эмес, азайып кеткен экен да. Анан азыр ушул көчө, ар жактагы көчөлөрдүн баардыгы тең ошо цепной реакция менен кыскартып, кыскартып кетиш керек болуп атат да. Ошол себептен биз азыр комиссияна келгенбиз бул жерге архитектуранын өкүлдөрү менен. Анан кийин биз өткөндө бир комиссия менен келгенде, райондук бүт комиссиялар менен келгенде, өзүбүз биз сунуш киргизгенбиз архитектурага: могу азыркы үй эмес, забордун по факту градзаключениясын чийип берсин депчи. Анан архитектура азыр да келип, өзүнүн генпланын ачып, ошо мүмкүн эместигин айтып атат. Ошол кыскасы. Эми ошондо тургундар эмне кылыша алат, каяка кайрылса болот? Кандай ушул булар тургундардын талабы боюнча булар ушул жерде калыш керек, ушул үйлөр салынган абалда калыш керек деп атат да. Эми тургундар кайда кайрыла алат, эмне кылыша алат? Эми азыр да биз бул жерде сүйлөшүп атабыз службалар менен. Буларды да азыр сот иштери жүрүп атат бул боюнчачы. Анан кийин биз дагы кандай бир сотко ходатайство жазабызбы же кандай кылып ушул сот процессин токтотуу боюнчачы. Сотко кайрылгандан кийин тургундар кандай, ушул абалда калган үйлөрү боюнча калыша алабы? Кандай, кайрадан жаңы генплан түзүлөбү ошондо? Жок, ооба, азыр ошо биз жаңы генплан түзүү боюнча инвентаризация жүргүзгөнбүз. Анан ушул квартал ушу анча мынча бир минустар чыгып калган да. Анан ошол боюнча азыр бул жерге генплан берүү боюнча токтотулган да ушул кварталгачы. Анан азыр биз ошо сунуш дагы киргизип атабыз, киргизебиз го, ушул инвентаризация бүткөндөн кийин карайлы депчи кийинки генпландардычы. Анан азыр ошого чейинки сот процесстери, ошо инвентаризация бүтүп, жаңы генплан менен иштесекпи деп, ошо сот процессин токтотуу боюнча сунуш берели деп атабыз да. Ушул участоктун тургунумун. Өзүмдүн участогум угловой, эки Кара Куржур, Ой-Сул Атанын булуңунда. Бул жерде проблема дагы чечилбей калды. Вопрос чечпеген архитекторлор келип алып, кайта эч нерсе чечпей кетип атышат. Эчтеке же ходатайство жасай албайбыз дейт, же эчтеке, просто издевательство болуп атат бул жерде. Ошондо архитектура сиздерге эмне деп айтты, эмне кылыш керек? Ошондо ар бир участок жылышка туура келип калабы? Мы по закону, по неме менен жасайбыз деп атат, биз эчтеке кыла албайбыз деп атат. Точкасы. Кыла албаса, чече албаса, эмне келишет бул жерге? Чечкендери келсин да, начальниктери келсин, которые ответят за что то. А эчтеке чечпеген тиги эми инспекторлорду жиберип коюшат, толку жок алардан. Кагаздарын көтөрүп келди, и че толку то от этого? Нету никакого. Нам решение надо. Что должно остаться все, каждый на своем участке. Здесь есть 8 соток, есть участки. Пусть это все остается на месте. Мен Арча Бешик конушунун жашоочусу болом. Бул жерде бүгүнкү мынакей совещанияда архитектура эч кандай чечим чыгарган жок. Бул жерде архитектураны буюрса элдер баарыбыз неметип туруп, кайта на отмену градостроительное заключение деп туруп, обратно сотко кайрылабыз. Архитектура только ошол эле вариант, биз өзүбүз немете албайбыз дейт. Силер, жительдер, өзүңөр кайрылып неме кылгыла дейт сот. Эгерде отмена кылгыла десе, анда отмена кылабыз дейт. Эгер отмена кылса, анда пока до окончания инвентаризации ушул бойдон отуруп турат элдер. Архитектура азыркы мурунку первоначальный генплан менен эле неме кылып атат, а инвентаризацияда жаңы генплан чийилет дейт. Жаңы генплан чийилип, ушул үйлөр, ушул немелердин баардыгы өз ордунда калат деп неме кылышып атат. Эгер жаңы генплан түзүлсө, ушул үйлөр салынып калган абалда калышат. Ушул абалда калышат. Ага чейин булар эски первоначальный генплан менен сдвиг квартала, целого квартала деп атат. Бул жерде бир эле үйдүн неме тагдыры эмес, 600 үйдүн тагдыры болуп атат. Чыгыштан батышты көздөй 104 квадрат бир сотуктан жылыш керек, түштүктөн түндүктү көздөй дагы бир сотуктан каждый участок. Ошондо эң четки көчөдөгү участоктордун жарым участогу жок калат. Бердибаева көчөсүнүн көздөй Ой Сыл Ата жыла турган болсо, алардын төрт сотуктан участоктору жолго чыгып кетишет. Ошондуктан азыр жаңы генплан разработка кылып туруп, кайтадан ушундай кылып отургузуп неметпесе, бул көйгөй чечилбейт го деп ойлойм мен. Ошондо көйгөй чечүү үчүн бүгүн тургундар эмнеге, кандай жолго барган турасыздар? Бул эми биз, тургундар, кайтадан сотко кайрылабыз, ранее выданные градзаключенияны рассмотреть или жокко чыгарып бергиле деп. Анткени бул жерде 600 участоктун ичинен бир гана участокко градзаключение берип коюшкан. Ошол на основании ошол градзаключение менен весь квартал жылганга мажбур кылышып атат да. Анан архитектуранын представители өзү айтты: сотко кайрылып ушуну неме кылгыла, биз өзүбүз аны жокко чыгара албайбыз, силер кайрылып неметсеңер, анда мыйзамдын негизинде сот жокко чыгарып берет. До окончания инвентаризации каждый үй по факту жашаган боюнча ордунда калат деп. Данная комиссия рассмотрелась земельные участки, конфликтная ситуация. Со стороны Бишкек архитектуры было подготовлено градостроительное заключение. В соответствии с законодательством, в соответствии с генеральным планом были разработаны данный объект. Да, имеется конфликт по границам именно. Бишкек глава архитектуры со своей стороны это подготовил в соответствии с генпланом.